Бишкек шаарында турмуш орундарын ээлеп, үй бүлөсүн баккандардын басымдуу бөлүгүн айымдар түзүдү. Мындай аялдардын катарын толуктагандардын бири Гүлзина Ниязова. Ал турмуштун кыйынчылыгынан улам эки баласын багуу үчүн 10 жылдан бери күндүн ысыгына, суугуна карабай иштеп келет. Үй бүлөдө жолдошуна караганда бардык маселелер ал аркылуу чечилерин айтат. Эркектер кичине стресс болсо эле басып кетишет. Кичине уруш эметип койсоң тоже көтөрө албайт эркектер, билбейм кандай адамдар. Мен мисалы жанымдагылардын бүт эле баары аялдар. Мына бул киши да бүгүн эс алып чыкпай калды го. Бул киши да канча ушу экөөбүз тең эле иштеп келатабыз 10 жылдан бери. Тоже анын деле күйөөсү бар, бирок ошол көбүнчө аял кишилер мындай тырышчаак болобу, намыскөй болобу, көбүнө азыр бардык нерсени эле аялдар карап, бардык маселени аялдар чечип калды чынын айткандачы. Психологтордун көз карашы боюнча баары болбосо да эркектердин кайсы бир пайызы аялдарын иштетип коюп өздөрүнүн үйдө эс алып жатканы көргөн тарбиясынан жана турмуш муктаждыгынан келип чыгат. Себеби үй бүлөдө ата энелердин көпчүлүгү балдарын кичине кезинен тарта алардын иштөөсүнө жол бербей, эркек киши үй бүлөнү багууга милдеттүү деген тарбиядан оолак кылышкан. Мындай маселе мырзалардын турмуштук кайсы бир факторлорду өтө жай кабыл алгандан да көз каранды, дейт хадистер. Тарбия тарбия деп баары сүйлөй берет. Мен мектепте иштейм, мен билем да ата энелер кандай экенин азырчы. Тарбия деп баары сүйлөй беребиз. А бирок кантип тарбиялаш керек? Тарбияга чейин кантип үй бүлө куруш керек? Кип ошондо да эркек качан иштейт? Когда ага бир стимул болуп тургандачы. Бир стимул болуп турганда ал иштейт. Мен багышым керек. Бул менин үй бүлөм, бул менин аялым. Это женщина, которую я люблю. Это дети, которых я люблю. Это моя семья. Мына ошондо анан кийин башталат да. Ал эми дин кызматкерлери коомчулукта мындай маселенин жаралышын эркектердин динден анча түшүнүгү жоктугунан жана жалкоолугунан улам келип чыгарын айтышат. Себеби шарият боюнча мырзалар үй бүлөсүн, балдарын, жубайын багууга толук милдеттүү. Ал эми аялзаты балдарына тарбия берип үйдө отурушу керек. Бирок эгер турмуш шартка байланыштуу жолдошуна жардам берип, киреше булагын көтөрөбүз дегендер болсо, тең укукта иштөөгө жол берилген. Бирок күйөөсү үйдө отуруп аялын иштетүүгө уруксат берилген эмес, дейт дин өкүлү. Жалкоо эң негизги бул жалкоолук да. 6 саны аман болуп туруп эмне үчүн жатат да? Аялы иштеш керек. Ошол Россияга баргандарды деле тажик, өзбектердин арасында азыраак бар, бирок азыраак. А бизде болсо көбүрөөк да. Ошон үчүн биз мындай биз өзүбүздүн мындай динибизди жакшы билип, каада салтты жакшы билип, мындай намыстуу болсок буга жол бербейт болчубуз да. Статистикалык маалыматтарга таяна турган болсок, 2016-жылдагы көрсөткүчтөр боюнча Борбор Кала Бишкек шаарында жумушка орношкондордун 5.13% аялдар түзсө, 4.6% эркектер ээлейт. Ал эми жалпы Кыргызстан боюнча айымдардагы мырзалардагы 22.8% турат. Демек бул эки тарап тең бирдей укукта жана бирдей милдетте иштеп жаткандыгынан кабар берет. Жазгүл Мадинова, Исламбек Майрамбеков, Нью-ТВ.